Сагынган акын жүрөгү, Сарычелек көлдүн чүрөгү. Сайрандап 3 күн жээгинде семире түштүм бир эли. Жашырын сундуу күч алып, жай толкуп, кайра тынч алып, жаңгактуу тоонун койнунда жатканын көрчү суйкайып. Көп жолу тиктеп түпкүрүн, көрбөдүң мунун түп кирин. Көрүнүп сакал кыра бер, кереги эмне күзгүнүн? Сарычелек көлгө келишкен, салбайбыз курорт неликтен? Кооздук жагы кем калбайт кой сары жети өгүздөн. Айрыкча шаңдуу байкасаң, атканда тоодон кашка таң. Көл болбой, эгер кыз болсо, көз тиймек экен капкачан. Бул ырды ошол Сарычелекке барып, ошол жерде түнөп, анан эртең менен туруп, ошондой кыргыздын ала тоосунун кайсы бир бурчунун кооздугуна суктанган адам ошол жерге барып, ошол жерде өзүнүн баягы анча мынча убакыт өткөрүп келген адам жазат да. Негизи биз баягы көлдүн эки жагында жүрүп, аны билебиз. Эми баарыңыздарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Ушундай атабыздын жолун жолдогон ушундай чыгармачыл инсандар, чыгармачыл мондай балдар, жаштар, кичинекей бөбөктөрүбүз көбөйө берсин. Кудай Таалам уучубузду эч убакта кур кылбасын. Ушул депутат мырзага дагы сиз салам айтыңыз ушул жердеги жалпы чыгармачыл жамааттан жана ушул жаш балдардын арасынан. Кудай Таалам ар дайым үйүбүзгө жакшылык берсин, токчулук, молчулук берсин, өлкөбүздө тынчтык болсун. Ошону каалайм. Рахмат сиздерге ушул көңүл буруп. Сеники. Бияка Сыймык Бейшекеев да келмек. Ошол кишинин чакыруусу менен мен конкурска катышып калдым эле. Эми подаркасын ала бар деп атат, сөзсүз жеткизейин. Рахмат баарыңыздарга, рахмат.